Чыгып тоскон болсоң, жазайын. Жабыркаса жашоодогу сапарым, муңдуу кайрык ырларымдан угулса, мунун баары чындык, сенин азабың, мунун баары чындык, сенин азабың. Чындык деген жалгыз сөз деп көшөрүп, жалгандыктын жүрөгүнө көсөлүп, кийим салган адамзатка эң керек ай, жүргүм келди чемодандай көтөрүп, жүргүм келди чемодандай, чемодандай, ой, көтөрүп. Ал оор экен, жаныма жай бербеген, кайыссам да калтырбастан мен келем. Бул турмушта керек болбой калса эгер, о дүйнөгө алып кетчи, өңдөнөм. Бул дүйнөгө керек болбой калса эгер, о дүйнөгө алып кетчи, өңдөнөм. Акыйкаттын келатканда таң атып, керек беле чындык, жок деп талашып, ал бар окшойт, бирок бизге жолукпай, каяктадыр жүрсө керек адашып, каяктадыр жүрсө керек, жүрсө керек, эй, адашып. Ал оор экен, салмагында ченем жок, бел кайышып олтурамын эми ойлоп. Жаштык кылбай, курчтук кылбай, ал кезде акыйкаттың аттап кетсек, не болмок? Акыйкаттың аттап кетсем, не болмок? Акыйкаттын келатканда таң атып, керек беле чындык, жок деп талашып, ал бар окшойт, бирок бизге жолукпай, каяктадыр жүрсө керек адашып, каяктадыр жүрсө керек, жүрсө керек, о, адашып. Ырымдын аты «Кайф заман». Кайсыл жакшы, кай жаман? Калкым, өзүң талдап көр, эл башында кай заман? Алдым жуттум зулумда, чындыгында бай заман. Алып сатар арамдан ай, күндө күйгөн май заман. Желден акча жасаган ай, жексурлардан май заман. Карапайым байкуштан ай, таттуусу жок чай заман. Калкым, өзүң талдап көр ай, эл башында кай заман? Какшык менен айткандан, а, кайф заман, а, кайф заман, а, кайф заман, а, кайф заман. Калаадан айтсак казалды, Бишкек шаарбы, базарбы? Элестетет баскандан ай, көчөсү бүт базарды. Төрт тересең төрт дүкөн, клуб, киноң азайды. Базарда окуйт балдарың ай, жан дүйнөсү кашайды. Карга кылып барчындың ай, дулдул кылдың такайды. Көккө кантип көтөрөм ай жерде жаткан масайды? Бул рынок ыркырабай бермек болду сазайды. Минте берсе бул заман ай, чмолорду жазайбы? Кайсы жакшы, кай жаман? А, кайф заман, а, кайф заман, а, кайф заман, а, кайф заман. Ал эми шаар ичин карасак, көңүлдөрү чөккөн көп, түндө калып тонолуп, көз жаштары төккөн көп, дардалактап дайыны жок ай, дардес болуп көпкөн көп, атасындай адамдың ай, алжырата сөпкөн көп, автобус менен базардан ай, чөнтөкчүлөр чөптөн көп, жалгыз жарым кыздардын ай, бакка така өпкөн көп. Ал эми элет жерин карасак, өлөрүңө карабай өпкөңдү да тепкен көп, кара куурай ушалабай шалаларын чеккен көп, бектеринен зектер көп. Айта берсең, айылдан ай, бүтпөс дастан кептер көп. Кабак кашы коюлуп, соода деген немеден төрт түлүгүң жоюлуп, самап алган айландың ай, саат сайын союлуп. Бир коктуну талашып. Ага тууган сабашып, иштүүсүнөн ишсиз көп. 30унда картайбай, тиштүүсүнөн тишсиз көп. Саан уйсуз айран жок, самапалсыз сайран жок. Саяктарды самапалай жеңип алган кез экен, чүйлүктөрдү самапалай телип алган кез экен, таластыкты көчүкөң ай тебип алган кез экен, талпагын ташка нарындың ай керип алган кез экен, Оштун көзүн самапал олуп алган кез экен, губернатор кыргызгаң ай болуп алган кез экен, сормосастай жаштардын ай соруп алган кез экен. Ичкилик менен шаңданган, түкүрдүм ушул салтыңа. Качан бир куран окуйбуз самапал деген эменин таш жорогонбоз тарпына. Кайсы жак, кай жамана, кайф замана, кайф замана, кайф замана, кайф замана. Эки бутту бир кончко тыгып жаткан замана, милициядан рэкет чыгып жаткан замана. Заман күндө бузулуп, алгалабай артынан ай жылып жаткан замана. Залкар Манас урпагы соодагер болду салпайып, аялым бизнес жасайт деп, эркегиң үйдө шалпайып, аң тартып ийип чөнтөгүң ай аяштар ыйлайт тамтайып, карыларың кайырчың ай үй толтурбай балпайып, чоткий заман болот деп ойлонбостон кайлаппыз, кара кезек экен деп каргыш баля чайнаппыз. Кайран кайра куруубуз келечектин унаасын кырды көздөй айдабай биз кыкты көздөй айдаппыз. Улуулардын сөзү эле кыргыз соуда кылганда кыямат болот дече эле, чыга турган көз элең ай чыгып кеттиң өзү эле. Чет элдиктер жылмайса биз күлө берет окшойбуз, үңүрөйсөң аларың биз үрө берет окшойбуз, эт менен челде өмүрдүң ай сүрө берет окшойбуз, кум жардамга сүйүнүп ай жүрө берет окшойбуз, карыз сурап билектиң ай түрө берет окшойбуз. Тияк десең тиякка, бияк десең биякка, тепкилеген топтойбуз, туу тутуп алып Манасты эмин үчүн ай эмин үчүн өз арбайды сокпойбуз, деги соода менен согушуп кайда барып токтойбуз, коммерция деп жүрүп күндөрдүн бир күнүндө кыргыз наркын жоктойбуз. Өзгөнүктүң өзөккө телип жаткан күн ушул, хандын тузу күнүгө кемип жаткан күн ушул. Акылдууну акылсыздай минип алып, мойнун аңай желип жаткан күн ушул. Шаарга кеткен балаңдын шариктерин санагын, баарын байкап карагын, шаарда кордоп коюшат менттер кыргыз жаранын. Бешиктеги балаңдын ай бек болорун ким билет, Бишкектеги балаңдын ай зек болорун ким билет. Кайсы жакшы, кай жамана, кайф замана, кайф замана, кайф замана, кайф замана. Бит сыгып канын жалаган, битир чыктың арадан, соода кашыктуу эмес го, элеттегиң арадан. Заман келди тоолукаң ай перекупщик талаган, кой буудайгаң алмашып ай спирт келет калаадан, ичкен чайын кургатып ай чай жасалды чамадан, терезелер үңкүйөт ай салафан кагаз калаган, уурлар чыкты таланттуу уурунун түбүн жалаган, уурдап кетет пулуңду сен ууштап турсаң салаадан, анан дагы кашайгыр кутулам деп жалаадан, карайлатып өзүңдү какпашка чаап сабаган. Элеттиктин башына күн түшүп караң аламан, көөнөрдү жондо купайке түргетип ата баладан. Кызаңда бетиң көрүнөт ай жамаачылуу аладан, резин көтүк кийиштиң ай камерадан жамаган, кайсы жакшы, кай жамана, кайф замана, кайф замана, кайф замана, кайф замана. Өзүбектин урпагы өзгө жолду басты дейт, өзөгүн сактап өткөндүн өрдү карай ашты дейт, завод менен фабрики биздикиндей тонолбой азастан эле асты дейт, көчөсүнөн шаарлардын көрө албайсың масты дейт, рэкет менен канкорго жакшы мыйзам жазды дейт. Машина менен самолет жасоого мөөрүн басты дейт, а биз болсо кашайгыр кайсы жолго барганбыз, жүн терини сатардан ай кыргызга кыргыз далдалбыз. Завод эмес, мык жасар заводу жок шалданбыз. Салаадан бармак көрсөтсө биз күлө берер жалжаңбыз. Бүйрөлүккө чабалбызса, ысырапка балбанбыз. Биз ушундай дардаңбыз. Кайсы жакшы, кай жаман? А, кайф заман, а, кайф заман, а, кайф заман, а, кайф заман. Туугандар, чынын айтканда, институттарда окуп аткан студенттерди мен көрүп боорум ачыйт, анткени бизден бүтүп аткан инженер, академиктердин бизге эч кандай кереги жок болуп калды да. Азыр сүзөнөк букадай болгон эле жөнөкөй эле бир министрдин же балдары, ошолор эле баарын тейлеп атышат. Мисалы үчүн, мына Бишкек Ош жолун тейлеп аткан Түркиядан келген 70 миллиондорун түрктөр өздөрү алып кетип калат экен, кайра долларын алышып, иштешип туруп. А биздин жаштар болсо жок дегенде өзүнүн чек арасын коргогонго барганга, армияга укугу жок, чынбы? Аларга тойгузганга курсагы ач. Жада дегенде мына милициялардын пособиясы жок, каалаган шопур келип туруп, погондон алып туруп, жерге сүйрөп түшүшөт, акча төлөбөсөң деп. Алар деле эчтекесин бербейт. Ошентип элден алам деп, албетте, биринчи жолу уурулар тарабында милиция болбогондон анан кантишет? Ошентип ырды «Сат эле, сат» деген ырым менен Качкынбек Сарбала тегинин калемине таандык бул эки ыр. Эмесе мен ошонун ырын, «Сат эле, сат» деген ырды ырдап берейин. Сат, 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 сат. Тоонун аккан суусун сат, көлдүн аппак куусун сат, пейилиңди сат, бетиң сат, сарыкка деп битиң сат, төлдөттүрүп төркүйгө тай торпоктой итиң сат, чөнтөк түбү жукарса, сууруп алтын тишиң сат, ак тамыңдын теңин сат, костюмуңдун жеңин сат, пайдасы жок аш ичсең, эй, келиндер, койнуңдагы эриң сат, эй. Сат, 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 сат. Долларга көз кычышса, алтын каскан кениң сат, Ысык көлдөй жериң сат, оптом десе чет элдик көлгө кошуп элиң сат, койду жаяры черүң сат, жылкы жаяры керүң сат, айраның сат, сүтүң сат, байыймын деп бүтүн сат, тукум болор малыңдын сен бирин сатпай, үчүн сат, жагып калса бирөөгө ай жакшы көргөн түшүң сат, топчуларда пул болот, ага кошуп бүчүң сат, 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 сат. Сат жана сат, сата бер, бир кызыкка бата бер, өндүрүшүң жок болсо, кырдын артын аша бер, кыбыр эткен дүйнөңдү сен Кытай жакка чача бер, ырыс кызын урпактын ай чекесинен каза бер, эртеңкисин эске албай ай жолго база бер. Бул турмуштун азабы кетирди го мазаны, бизнес деген неменин боркорк этип казаны, жылкы этине барабар ай казактардын сазаны, анан дагы бишкектик кытайский тооктун жумурткасын ашады, кытай тоогу эмине күмүш тууп жатабы, кудай уруп кыргыз тоок же кысыр калып жатабы, короздорго жамы журтай береличи батаны деп. Илбирсиңдин терисин ителгиңе кошуп сат, иниң сенден тың чыкса, сен атаңдан озуп сат, апаң сага конкурент, анын алдын тозуп сат, эки көзүң чакчайтыбай, эки колуң созуп сат, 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 сат. Кар төшкөн сат, наның сат, денеңдеги каның сат, жанталашып каның сат, байымын деп баарын сат, аның сатпай мунуң сат, латунуң сат, медиң сат, бир өпкөнгө бетиң сат, коюң союп этиң сат, түндүгүң сат, үйүң сат, коломтодо гүлүң сат, баарын сатып бүткөн соң, ой, кыргызым, колтугуңда жүнүң сат, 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 сат. Сат жана сат, сата бер, бир кызыкка бата бер, өндүрүшүң жок болсо, кырдын артын аша бер, кыбыр эткен дүйнөңдү сен Кытай жакка чача бер, ырыс кызын урпактын ай чекесинен каза бер, эртеңкисин эске албай ай тетир жолго база бер. Бул турмуштун азабы кетирди го мазаны, бизнес деген неменин боркорк этип казаны, жылкы этине барабар ай казактардын сазаны, анан дагы бишкектик кытайский тооктун жумурткасын ашады, кытай тоогу эмине күмүш тууп жатабы, кудай уруп кыргыз тоок же кысыр калып жатабы, короздорго жамы журтай береличи батаны. О, мен биздин короздор да туулуш.